Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, салам, достор! Бүгүн биз «Капкан шоу» рубрикасында сиздердин жүзүңүздөргө бир аз да болсо жылмаюу тартуулаганга аракет кылабыз. «Капкан шоу» рубрикасы, Баяман Бобулов, биз менен бирге болуңуздар. Кандай, салам алейкум, жигиттер, кандайдасың, тынчсыңбы? Окуулар болуп атабы? Үйдөгүлөр тынчпы? Даамдысың? Өткөндө сенен 2 сом карыз алдым эле дегин, ошону берип коеюн. Өзүм да я жүрөгүм сыгылып, ушу ойлонуп жүрөтүм. Алып коеюн. Жок, сен эсиңде жок, алып кое бер, үйүңө барып эстейсиң. Жок, алып кое бер, рахмат, жардамың чоң тийди, дос. Азыр учурашып коеюнчу. Ассалам алейкум, кандайсыз, жакшысызбы, аксакал, тынчсызбы, даамдысызбы? Сизден карыз алдым эле өткөндө, ошо алып коесузбу? А, чоң жардамыңыз тийди өткөндө, алгансыз. Үйгө барып эстейсиз, үйгө барып эстейсиз. Өткөндө карыз алдым эле сизден жолдон, эстебесеңиз керек, 200 сомчу, ошону кайтарып коеюн дедим эле, алып коесуз? А, жок, алгансыз, эстесеңиз, 17-августта таксиге акча жетпей калып сурагам сизден, аксакал. Ассалам алейкум, ака, кандайсыз, жакшысызбы? Үйдөгүлөр тынчпы? Таандыңызбы мени? Бир таксиге акча жетпей калып карыз сурадым эле, ака, сизден, эстедиңизби? 17-август, Оски районунда, эстедиңиз? А, эстедиңиз. Ошону акчаны берип коеюн, ака, муну алып коюңуз, чоң жардамыңыз тийди, ака, чоң рахмат сизден, Алла ыраазы болсун. А, бар болуңуз, майли, рахмат. Эме кылайынбы, Алла ыраазы болсун. Кандайсыз, жакшысызбы, тынчсызбы? Үйдөгүлөр отурабы? Даамдысызбы? Жакшы, кудайга шүгүр, жакшы болуп атат иш. Кандайсыз? Өткөндө апам карыз алган экен сизден 200 сом, ошону берип кой деди эле жолуксаң. Эстейсиз, эмне, тойго баргансыңар, бирдеке болгон эле да, эми көрсөң. Ооба, ошону берип кой деди эле, алып коебуз, болуптур. Апам айтып коем, берип койдум дейм. А, өзүңүз үйгө барганда бир эстеп, жакшы эме, блокнотторуңузду жакшы карайсыз да. Салам алейкум, кандай, досум, тынчсызбы? Үйдөгүлөр тынчпы? Даамсыңбы? Өткөндө тыйын алдым эле, унутуп калыптым дегин, берем дедим эле кийинчи августта, мага ошондо алып кой досум, адычы. А, майли, бар болду, жардамың тийди. Токтосоң, өзү сен мени тааныйсыңбы? Жок. Мен киммин? Тааныбайм. Эмне алып атасың анан акчаны? Менен кагыла тамаша. Аксакал, тааныдыңызбы өзү? А, зрение начарбы? Тамашаттыкка салдык Ош каналынан. О, камерага мындай кылып коебуз. Болуптур, ака. Анда болгон эмес. Болгон эмеспи? Жакшы эстең, ака. Анда болгон эмес. Оски районунда эстедиңиз. Жок. Жакшы эстең. Анда болгон. Болгон. Ака, 100 сом болсо алган эместен 100 сом. Бир адамды жөнөткөн 500 сомго 30 адырга. О, кара тору эле, Оскирондо. Кара тору беле ал? Караңгыда көрүшкөнбүз, ака, кара тору, сары, сиз точно билбейсиз, ака. Эстең жакшы. Адашып калыптың сен. Мен ойлоп турсам, сен атың Сейит эмеспи? Менин атым Сейит, ака. Анда онун аты Бектик экен. Эй, мен Сейит, Бектин укасы болом. Шеф, мен карап койсоңуз бир минутка. Ака, бир минутка. Карап койсоңуз мен, бир минутка. Мен Сейитмин, Бектин укасы. Болду. Оштугуда иштейм, ака. О, жака кол кылып коеюн. О, камера турат. О, камерага мындай кылып коеюн. Камера розыгрыш мындай кылып коеюн. А, майли. Эме, абже. Неме болуп атат? О, тамаша тобу Оштугуга тартабыз. О, мына бургалап коеюн. Адышы. Досум, мен карасаң, мени тааныйсыңбы? Атым ким, билесиңби? Тааныбайсың да? Мен Оштугуда иштейм. О, камерага мындай кылып коеюн да. Акчам бер. Мына, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу достор, мына ушундай тамашалар менен бүгүнкү «Капкан шоу» рубрикасын жыйынтыктадык. Капканга сиз да түшүп калышыңыз мүмкүн, абайлаңыздар. Баяман Бобулов, көрүшкөнчө. Тааныйсыңбы? Жок. Мен киммин? Тааныбайм. Эмне алып атасың анан акчаны? Менен кагыла тамаша. Аксакал, тааныдыңызбы өзү? А, зрение начарбы? Тамашаттыкка салдык Ош каналынан. О, камерага мындай кылып коебуз. Болуптур, ака. Анда болгон эмес. Болгон эмеспи? Жакшы эстең, ака. Анда болгон эмес. Оски районунда эстедиңиз. Жок. Жакшы эстең. Анда болгон. Болгон эй. Ака, 100 сом болсо алган эмес сен 100 сом. Сен билесиңби, бир адамды жөнөткөн 500 сомго. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, салам, достор. Бүгүн биз «Капкан шоу» рубрикасында сиздердин жүзүңүздөргө бир аз да болсо жылмаюу тартуулаган аракет кылабыз. «Капкан шоу» рубрикасы, Баяман Бобулов, биз менен бирге болуңуздар. Кандай? Салам алейкум. Жигиттер, кандайдасың? Тынчсыңбы? Окуулар болуп атабы? Үйдөгүлөр тынчпы? Даамдысың? Өткөндө сенен 200 сом карыз алдым эле деген. Ошону берип коеюн өзүм да. Я жүрөгүм сыгылып, ушу ойлонуп жүрөт эле. Алып коем. Жок, сен эсиңде жок, алып кой, үйүңө барып эстейсиң. Жок, алып кой эре. Рахмат. Эстейсиз, эмне тойго баргансыңар, бирдеке болгон эле да. Эми көрсөң, ооба. Ошону берип кой деди эле. Алып коебуз. Болуптур. Апам айтып коем, берип койдум дейм, а? Өзүңүз үйгө барганда бир эстеп, жакшы. Эме блокнотторуңузду жакшы карайсыз да. Салам алейкум. Кандай, досум? Тынчсыңбы, үйдөгүлөр тынчпы, жамчыңбы? Өткөндө тыйын алдым эле, унутуп калыптым дегин, берем дедим эле кийинчи. Августта мага ошондо алып кой, досум, адыш, я? Майли, бар болду. Жардамың тийди. Токтосоң, өзү сен менен жардамың чоң тийди, дос. Майли, бар. Азыр учурашып коеюнчу. Ассалам алейкум. Кандайсыз, жакшысызбы, аксакал? Тынчсызбы, дамдысызбы? Сизден кат алдым эле өткөндө. Ошо алып коесузбу, а? Чоң жардамыңыз тийди. Өткөндө алгансыз, а үйгө барып эстейсиз. Үйгө барып эстейсиз. Өткөндө карыз алдым эле сизден жолдон. Эстесе эстебесеңиз керек, 200 сомчу. Ошону кайтарып коеюн дедим эле, алып коесуз, а? Жок, алгансыз, эстесеңиз, 17 августта. Таксиге акча жетпей калып сурагам сизден, аксакал. Ассалам алейкум. Ака, кандайсыз? Жакшысызбы? Үйдөгүлөр тынчпы? Таандыңызбы мени? Бир таксиге акча жетпей калып карыз сурадым эле, ака, сизден. Эстедиңизби? 17 август. Ош районунда. Эстедиңиз, а? Эстедиңиз. Ошону акчаны берип коеюн, ака, муну алып коюңуз. Чоң жардамыңыз тийди, ака. Чоң рахмат сизден. Алла ыраазы болсун, а? Бар болуңуз. Майли, рахмат сиз. Эме кылайынбы? Алла ыраазы болсун. Кандайсыз? Жакшысызбы? Тынчсызбы? Үйдөгүлөр отурабы? Даамдысызбы? Жакшы, Кудайга шүгүр, жакшы. Болуп атат иш. Кандайсыз? Өткөндө апам карыз алган экен сизден 200 сом. Ошону берип кой деди эле, жолуксаң.